Arvanızlar hurmatlı görüşürler. Jakında avgusttун sonunda ülke başçısı Sadır Japarov eldik kurultayды өткөрүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ошол жарлыктын негизинде 15 декабрда экинчи элдик курултай болмокчу. Мына бүгүн биздин конокто Талас облусунун экинчи элдик курултайга делегат Замирбек Көчөрбаев болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Мына азыр жогоруда айтып өткөндөй 15 декабрда мына элдик курултай өткөн жатат. Азыр жер жерлерде уюштуруу иштери болуп атат. Деги эле элдик курултайды өткөрүү азыркы президентибиздин көп жылдардан берки аткарсам деген мүдөөсү болчу. Баягы президенттикке өзүнүн талапкерлигин коюп атканда дагы муну жер жерлерде айтып жүргөн. Азыр ошол видеого көңүл бөлүп алалы дагы, андан кийин сөзүбүздү улайсак. Kurultay institutun işe kirgizeyiz. Bu Kuday buyursa şu yılda bir yolu çoğulup her bir ayından ayın hükmetten şaylanıp varıp bildir. Atçatın o sunuşumuz dardı verip yol görse ötüp duraturgan institut bulut. Bunu 10 yıldan beri yel talap kılıp geletat. Birok bu kaç ayınki birliktegiler, deputatlar bunu girgizgisi gelgenemiz. Antkeni yıl sayın çıkıp elin altında atçat bergende kalavaydı. Yıl sayın içip çegenin açılıp kalışın kalavaydı. Biz prezidentlerdi ketkenden kiyin, 2 жылдан кийин, 3 жылдан кийин, 5 жылдан кийин канча акча жеп кеткенин билип атабыз, э? Туурабы буга чейин? Мисалы 1 долларлык пласка купчуну 600 долларга алганын 3 жылдан кийин билдик. 4 жылдан кийин билдик. Мына кей деп кызматтан кеткенден кийин. Эгер мындай институт кирсе, сиздер жылда кайсы акча каяка жумшалып атат? Эмнелер салынып атат? Кайсы материалдар канчага сатылып алынып атат? Бардыгын көрүп турасыздар. Мына жогоруда видеодо дагы ошол президентибиз өзүнүн талапкерлигин коюп атканда курултай институтун жүзөгө ашыруу боюнча ар кайсы жер жерлерде айтып жүргөн. Сиз биринчи элдик курултайда дагы делегат болуп келгенсиз. Мына азыр экинчи жолу кайра дагы делегат болуп атасыз да. Ушул мүдөөсү кандай ишке ашып атат? Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, угармандар. Жогоруда президентибиздин айткан сөзүн уктук, көрдүк. Буга чейин дагы көл жээгинде айткан сөздөрү бар. Башка дагы видеолору бар ушул курултай жөнүндө айткандары. Бир топ баягы пикирлери бар да курултай жөнүндө. Бирок эми ошол президентибиздин айткан баягы сөздөрүнө таянып бүгүн иш аракеттер жок. Себеп дегенде ал биринчиден баягы конституция кабыл алынганда ушул конституция кабыл алганда дагы ушул жерде курултай институту баягы көзөмөл деген нерселер кирген эмес. Бул жерде баа берүү деген кирген эмес, байып коочу анан кеңеш берүүчү деп эле турат бул жердечи. А президентибиздин азыр сүйлөгөнүн угуп атабыз, отчетун аласыңар деп ачык эле жатпайбы? Жакпаса алып чакырып аласыңар деп жатпайбы, туурабы? Анан эми ал президенттин айткан нерсеси кириш үчүн анда биздин конституцияга өзгөртүү толуктоолор сөзсүз киргизиш керек болот. Бул биринчиси. Экинчиси ушул конституциялык мыйзам бар бүгүнкү күндө. 28 июлда ошо эркин ток гезитинде жарыяланган. Ошол мыйзамда дагы ушул конституцияда бир 5-6 берене бар. Андан дагы төмөн жазылып калган мыйзамда бул жогорку кеңештин мыйзамычы. Анан эми бул азыр ушул иштеп жаткан курултай жөнүндө конституциялык мыйзам менен бул президентибиздин пикири такыр бир бирине шайкеш келбейт. Мүмкүн эмес. Ооба, туура айтасыз, бирок ушул мыйзамды кабыл алууда дагы бир топ тоскоолдуктар жаралды окшойт. Бир жылга чукул бул мыйзам, конституциялык мыйзам кабыл алынбай отурду. Бирок быйыл жаңылбасам жай айларында, июль айларында президент кол койду, э? Ушул мыйзам деги эле сизди жеке делегат катары канааттандырабы? Албетте канааттандырбайт. Мен ошол жөнүндө айтып атпаймынбы? Бул мыйзам мени канааттандырбайт. Себеп дегенде бул мына Кудай буюрса мына 15 декабрда курултай башталат жыйыны. 16 декабрда ошол 700 делегаттын ыйгарым укуктары токтойт. Бүттү, анан ары көздө жок. Бул деген ошо баягы элдин оозунда айтылып жүргөн сөз барбы? Бир күндүк курултай депчи. Мына ошондой мыйзам болуп калды да булчу. Жок дегенде ушул жерде бир биз сизде да маалыматыңыз бар болуш керек. Биз деген бир нече жолу жогорку кеңешке өзүбүздүн пикирлерибизди, оюбузду айтып жүрдүк да, жок дегенде 3 жылдык кылып бергиле дедик. Ошонучу.
700 делегат 3 жылга шайлансын, 3 жыл ичинде баягы талаптар, сунуштар кандай аткарылат, ошонун баардыгын неме кылалы депчи, контроль кылалы деген нерселер болду. Бирок ТКК шаарынын баары эске алынган жок да. Алынбай аткандыгын сиздер айтып атасыздар, бирок биз элдин өкүлү катары Жогорку Кеңештин депутаттары өздөрүн көрсөтүп атат. Бул жерде эки ажырым болуп аткандай болуп атат да. Алар биз элдин өкүлү катары биз жогорку трибунада сүйлөшүбүз керек. Андай болсо, эгер курултай келсе биз таркап кетишибиз керек деген дагы өздөрүнүн ойлорун айтышты. Ошондо элдик курултайдын делегаттары Жогорку Кеңештин депутаттарынын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жаратуучу институт болуп калдыбы? Менимче андай деле эмес. Бул жерде мындай да тескерисинче биз эриш аркак иш алпарсак туура болмокта, эриш аркак иш алпарсак. Ошол алар деле эл өкүлү чындыгындачы. Биз деле эл өкүлү да мындай делегат дегенче. Бирок биз деген элдин калың катмарынын ичиндебиз да. Биз деген биздин жашообуз элдин арасы, күнүмдүк жашоо. Биз ошол элдин калың катмарынын ичинде жашап, күнүмдүк жашоо менен бардыгын өзүбүздүн жон терибибиз менен сезип атабыз да. Бардык нерсени. Анан кийин биз ошол Бишкектеги өзүбүздүн Жогорку Кеңештин депутаттарына тескерисинче ушул нерселерди жеткизип алар менен кандайдыр бир сунуштарыбызды берип аларга ушундай жерде эриш аркак иш алып барсак туура болмок. Аны бирок Жогорку Кеңеш муну кандайдыр атаандаштык катары көрүп алды да. Анан бул жерде дагы бир маселе бар. Бул баягы шайлоо процессинде дагы бул элдик курултайдын делегаттарынын шайлануу процесси бул бир нече баягы тепкич менен шайланып атпайбы? Биринчи өкүлчүлүктүү жыйын өкүлдөрү шайланып атат. Анан алар биригип делегатты шайлап атат, мындай. Бул жерден аябай бир тазалануу процесси болуп атат да. Анан бул жерде элдин арасында действительно мындай да Жогорку Кеңешкедин депутаттарына караганда мындай салмактап келгенде делегаттарга болгон ишеним жогорураак болуп калат экен да. Анткени бир нече процесстерден шайлоо акчасы жок да, эч ким акча берген жок бул жерде. Таза шайлоо болуп атат. Ал ошол эле учурда салыштырып келгенде биздин Жогорку Кеңештин депутаттары кандай шайланып атат? Өзүнүн болгон ресурстарын колдонуп баягы көпүрө салып берем же тигизинен баардык нерселерди болгончо обещать этип кыскасы да эптеп Жогорку Кеңешке депутат болуп калыш үчүн болгон аракеттерди жумшайт да. Мына ушул жерден дагы көп нерсе айырмаланып калып атат да. Анан эгерде ушул процесс менен биз элдик курултайга кандайдыр бул конституциянын негизинде ошондой бир укуктарды бере турган болсок булардын аброю көтөрүлүп кетип кийин Жогорку Кеңешти таратып эле же салбайлыбы, булардын кереги да жок экен деп айтып чыгып калышы мүмкүн дегендей да кооптонуу бар окшойт булардачы. Мен ушундай түшүндүм да. Негизи ошондой, чындап эле депутаттар өздөрү кооптонуп аткандай ойду делегаттар айтышы мүмкүнбү? Эми мындай да делегаттардын арасында дагы ар кандай ойдо жүргөн адамдар бар да, мненияда жүргөн адамдар бар. Мен угуп атам бүгүнкү күндө ошол Жогорку Кеңештин депутаттарынын саны бир 40 айланасында эле болуш керек. Алар только мыйзам чыгарыш керек. Эки палаталуу болуш керек. Экинчи палата бул элдик курултай болуш керек деген сөздөр айтылып атат. Айтылып атат. Эми эл оозунда элек жок. Элдер айта берет ал нерсенин баарынчы. Эми 700 адамдын ар кандай адамдар да эми ал жердечи. Чынында эле ушул элдик курултайдын делегаттары бийлик менен элдин ортосундагы эч кандай ортомчусуз көпүрө милдетин аткара алабы? Албетте аткара алат. Албетте аткара алат. Бүгүнкү күндө мындай да. Бүгүнкү күндө биздин урматтуу президентибиз өткөндө да айткан да. Мени мактаба деди да. Мени мактабагылачы. Бирок мага чындыкты жеткизгилечи деди да. Туура айтамбы? Мына ал видеолору да тур. Чындыкты жеткизгилечи деди. Чындыгында мындай да. Биз Акаев тумагынан бери билебиз да. Президентибизге чындык жетиш өзү кыйыныраак да. Ошол Аскар Акаев келатат дегенде эле мисалы жолдорубуз тазаланып, бак дарактар акталып, аксакалдар даярдалып, сүрөй турган аксакалдар даяр болуп калып туруп, билесиз да ушунун баардыгын. Мына ушундай нерседен кийин эле адам түшүнөт да. Бул демек эмне? Ошол бир эле президенттин келиши үчүн гана жасалып аткан нерсе. Бул демек бул арттагы картинаны чагылдыруу эмес да, мисалы буга чейинки болуп аткан нерсени чагылдыруу эмес, жымсалдоо. Анан эми бул жерде мындай нерсе да сиздин сурооңузга да эл чын эле көп делегаттар чын эле көпүрө болуп бере алат. Делегаттар бүгүнкү ошол президенттин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү кандай иш алып барып атат облустарда, акимдер кандай иш алып барып атат, ушунун бардыгын
жана трибунада президентке айтып маңдайында айтып туруп момундай болуп атат, бизде иштебей жатат баланча деген акимиңиз же ыйгарым укуктуу өкүлүңүз иштебей жатат, ушунун ордуна башка бирөөнү сунуштап бериңизчи, суранам десе болот да. Ал деген могу мыйзамда көрсөтүлгөн. Мен ушуну тактап коеюнчу, ушу бүгүнкү күндө ушул мыйзамды иштеп жаткан мыйзамдагы ошол беренин окуп коюп мени да үстүнөн куугунтуктап баштатып атат да бүгүнкү күндө. Улам комитеттен чалат, улам гонуч отделден чалат, сиз неге элди мына будараш этип атасыз дейт да. Анан мен азыр сизге ушул боюнча айтып берейин. Мына алтынчы берене мына элдик курултай дейт. Кыргыз Республикасынын президентине министрлер кабинетинин мүчөлөрүнүн жана аткаруу бийлигинин башка органдарынын жетекчилерин кызмат ордунан бошотуу жөнүндө сунуш киргизет. Мына караңызчы. Ушул бүгүнкү иштеп жаткан элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзам. Эми мейли бул мыйзам болсун. Эми мына караңыз. Бул азыркы биздин немебиз бар э? Конституциябыз бар. Ал конституциянын мына 70-чи беренесинде президент деп турат да. Президент деген бөлүм бар өзүнчө 3-чү бөлүм. Аятта минтет 70-чи беренеде президент өзүнүн демилгеси же жогорку кеңештин элдик курултайдын сунушун эске алуу менен министрлер кабинетинин мүчөлөрүн жана аткаруу бийлигинин башка органдарынын жетекчилерин мыйзамга ылайык кызматтан бошотот деп турат. Мына конституцияда да турат. Эми бирок ушул нерсе жөн эле турат да. Бул иштеген жок. А иштөө процесси жок. Эми бул жерде турат. Анан биз эртең менен барып турупчу курултайга барып туруп президентибиз маңдайына жарыш сөз берип калса, чыгып калса мен кантип айтам биздин ыйгарымдуу өкүлүбүздү же болбосо акимди мен сунуш келтирем кызматтан алып салыңыз деп. А мен антип айтыш үчүн мага аргумент керек да, туурабы? Аргумент керек да. Мен анын баскан турганы жакпайт, кийген кийими жакпайт алып бериңиз дей албайм да. Мен айтышым керек. Бул мына өткөн жылы 23-чү жылы мына момундай нерселерди айткан, ошону аткарган жок дешиши мүмкүн, туурабы? Ушундай нерсенин аргументи конкретно айтсам ошондо гана бир ынанымдуу болот эле да. А бирок андай нерсе жок буда, жол жок андай нерсечи. Мына ушундай маселелер болуп атпайбы? Анан азыр эле сиз өзүңүздүн сөзүңүздү айтып өттүңүз да, ушул мыйзамдагы нерсени мен үн чыгарып айтып койсом мага ар кайсы жактан чалуулар болуп, керек болсо куугунтук болуп атат деген нерсени белгилеп өттүңүз да. Бул биздин бийлик тараптан адам укугун басмырлап аткандык көрүнүш эмеспи? Мен Сиз кандай баа бересиз деги эле ушундай кылып атканын өзүнө? Мен мисалы өзүм оюман чыгарып бир чакырыктарды айтпайм да, оюман чыгарып. Мен ошо айтардын алдында бир нече жолу адам ошол жанагы мыйзамдарды окуп чыгам да, ушул мен айткан сөзүм эртеңки күнү кандай болуп таасир этет, эмне ушунун аягы эмне менен бүтөт депчи. Мен аргумент менен айтам да, көрсөтөм ошол нерсени. Анан эми бул жакка мен эч кандай айта албайм. Эмне депчи, басмырлоо бизде башка жагынан айтып берет экен да, ушул жөнүндө басмырлоо болуп атат. Ал башка процессте. Мисалы мындай, эсиңизде болсо өткөн жылы 147 адам сүйлөгөн жарыш сөзгө чыгып, көрдүңүзбү? Жарыш сөзгө быйыл деген дагы мындай кылып атат да, быйыл мына 7 облус деген кыдырып жүрбөйбү, баягы уюштуруу комитетинин өкүлдөрү кыдырып жүрөт, президент администрациядан улан деген мырза кыдырып жүрөт. Эми ошол жерде айтып атат да, быйыл дейт түшкө чейин президенттин маалыматын угабыз, анан кийин жогорку кеңештин төрагасынын маалыматын угабыз, ошентип келип түштөн кийин жарыш сөздөр башталат дейт. Ошондон эсептегенде 130 адам сүйлөйт экен дейт. Эми 130 адам 3 мүнөттөн сүйлөсө дейт, ошондо 130 адамга сөз берилет экен, эми ошону тактап бергиле дейт да, ошону тактап бергиле дейт. Анан мына Жалал абадтан 20 киши тактап берди, Таластан 17 киши тактап берди. Мен буга карамандай каршымын. Эмнеге? Бул деген мындай да, элдик курултай жыйын ошону өзү аныктайт. Алдын ала деген аларды тактап ким сүйлөт деп аны тактап алып ал менен эч кандай аракет болбош керек. Бул мына ушул мен ушуну айтам басмырлоо депчи. Ушуну айтам мен сөз эркиндигин чектөө. 700 делегаттын тең сүйлөй турган укугу бар. 700 адамдын тең сүйлөй турган укугу бар. Анан ушул жерден айткым келет да, эгер чындыгында мүмкүнчүлүк болбосо, убакыт болбой атса, мындай нерсе да, 2 күнгө кое атпайбы? Анда 3 күнгө койсо болбойбу? 4 күнгө койсо болбойбу? Мыйзам жол береби? Бербейби? Мыйзамда жок да, бир эле күн болсун деген жок да. 3 күнгө койсун, 4 күнгө койсун. А эгерде каражат маселеси болсо, мейли биздин жол киресибизди төлөбөй эле койсун. Бизге кымбат мейманканалардын кереги жок, бизге жылкы сойбой эле койсун, бизге обед абербей эле койсун, баардыгын өзүбүз камсыз кылабыз. Биз деген эл үчүн бараткандан кийин баардыгын камсыз кылабыз, эчтекенин бизге кереги жок. Ошону бирок ушу 700 адамга тең бирдей мамиле кылып
элдин үн уктусун президентибизчи ушул туурада ойлойм да. Абдан туура, Түшүнүп туура болсо. абдан туура оюңузду айтып атасыз. Бирок өткөн жылы дагы ушундай делегаттардын баары келгенде эң негизги көпчүлүгү өзүнүн жериндеги жергиликтүү көйгөйлөрдү көтөрүп айткан адамдар болду да. Ошол эле мезгилде президент тараптан, бийлик тараптан мындай деп айтылды. Ал жердеги көйгөйлөрдү жергиликтүү бийлик өздөрү чечет. Ушул нерсе бардык жерде айтылып атат. Мектеп көйгөйү, жол көйгөйү, ушунун бардыгы айтылып атат деп ошол мезгилде айтылган. Ал эми бул ирет жок. Делегаттар мындай көйгөйдү көтөрүп чыкпаш керек. Улуттук баалуулуктар негизинде өлкөнү өнүктүрүү идеяларын сунушташ керек деген дагы сөздөр айтылды. Буга кандай карайсыз? Көйгөй айтылыш Бул керекпи же? жок, бул маселе мындай да. Мен жана жогоруда айтпадымбы, 700 адам баары бирдей эмес. Бирөө жогорку билимдүү, бирөө орто билимдүү, бирөө мамлекеттик деңгээлде көз карашы бар, мындай. Анан бардыгын алып келип эле ошол жогорку нерсени айта албайт да бардыгычы. Аны дагы мындай даярдап берсең дагы кээ бирөө жеткизе албайт. Ошондуктан мындай да, анан дагы бир нерсени айтып коеюн, өтө маанилүү нерсе. Биз айыл аймактардан шайланып келе жатабыз. Бизди шайлоочулар бар. Жыйындын өкүлдөрү бар. Алар бизге наказ берип атат. Барганда дейт, могуну айтасың деп атат. Могу үч көйгөйдү айтасың деп атат. Көрдүңүзбү? Айтасың деп атат. Эртең күнү ошол эле делегаттар президенттин астына барганда ага жарыш сөз берип калса, ошол баягы жергиликтүү шайлоочулар айткан нерсени айтпасачы, эртең кайра келгенде алар айтат да, сен неге мен айтканымды айткан биздин айтканды сунушту айткан жоксуң? Аякка барып идеологияны айттың, аякка барып экономика аяктагы бир нерселерди айтып атасың деген элдин деңгээли бар. Ушундай деңгээли бар да. Эми баары бирдей эмес. Ушундай деңгээли бар. Ушундай маселелер болуп атат да. Ошондон улам мен конкретно сунуш кылып атам. Урматтуу жергиликтүү бийлик, урматтуу акимдер, урматтуу губернатор же ыйгарым укуктуу өкүл. Ошол курултайга чейин шайланган делегаттарды чогултуп райондук деңгээлдеги маселени чече аласыздарбы? Чекитин коюп салгыла. Болду, райондон жогору бул маселени айтпагыла, биз муну чече алабыз деп чекит койгула деп атам да. Анан кийин облуска чогултуш керек. Облуста дагы ушул нерселер айтылып, мен ушул сөздү сүйлөйүн деп бардым эле. Урматтуу ыйгарым укуктуу өкүл, сиздин ушул чечкенге мүмкүнчүлүгүңүз барбы деш керек. Ал айтыш керек, ооба, биз эле чечебиз, муну айтпагыла десе, болду, токтотуш керек. А ошол нерсе видеого тартылып ошол жергиликтүү делегаттарга жеткирилиш керек, баягы шайлоочуларга жеткирилиш керек да. Анан ошондо эл ынанат да, биздин делегат баягы айткан сөздү айтты ыйгарым укуктуу өкүлүбүзгө депчи. Анан кийин ошонун баары чечилгенден кийин, жергиликтүү маселе чечилгенден кийин, анан уже республикалык деңгээлде башка маселе көтөргөнгө мүмкүнчүлүк жаралат. Көрдүңүзбү? Эгерде ушул тепкичтерди басып өтпөсөк бизде мүмкүн эмес. Ошон үчүн мына жергиликтүү курултайларды биз айтып атпайбызбы? Жергиликтүү курултайлар сөзсүз кириш керек конституциялык мыйзамга депчи. Керек, бул сөзсүз керек деп. Жергиликтүү курултайлар болбогон үчүн жергиликтүү көйлөрү кайра чыгып атат. Эгер быйыл дагы мен айткан сунушту эгер ишке ашырбаса азыркы бийлик, анда мында дагы 90% жергиликтүү көйгөйлөр айтылат. Буга чейин дагы бул курултай институтун Бакиевдин учурунда да өткөрүлгөн болчу, бирок курултай делегаттары өз миссиясын толук аткара алган эмес деген кинелер коюлган да. Ошол курултайчылар делегаттар, ошол мезгилдеги курултай делегаттары менен азыркы курултай делегаттарынын айырмачылыгы эмнеде? Эми айырмачылыгы бар албетте. Биринчиден, ал кезде дагы эч кандай мыйзам болгон эмес. Азыр бизде мыйзамыбыз бар. Атайын ушул мыйзам алар жобо иштелип чыгып, анан жобонун негизинде шайлоо процесстери жүрүп атат да. Анан ошо бул жерде мен ойлойм, бул жерде биздин президентибиздин салымы болушу мүмкүн. Себеп дегенде курултайда таза шайлоолор болсун деп атат да. Мурун Бакиевдин ынтымак курултайында биз билебиз. Ошол эле айыл өкмөттөр кандай шайлоо процесстерин жүргүзгөн, кимди жибергендерин, кандай адамдар келгендерин, эми ачык айтканда 95% баягы илгерки сөз менен айтканда эжор адамдар келген да, ачык эле сөздө. Азыр биздин мемлекетте андай нерсе жок. Шайлоо процесси жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Мына анткени биз мисалы мен Талас боюнча мен айта турган болсом, бизде баары эле татыктуу делегаттар шайланыптыр да. Эч кандай баягы бийликке жактап кошоматчылык кылып жүргөн адамдар эмес да. Баягы ортодо позициясы бар адамдар шайланганда, бул жагынан Кудайга шүгүр дешибиз керек. Башка облуска мен албетте айта албайм бул нерсени, бирок Талас жөнүндө айтып атам да, өзүм билген нерсени. Анан
ынтымак курултай менен айырмасы ушул жерде баягы шайлоо процессинде бизде Кудайга шүгүр таза болду деп ойлойм да ушул жагы. Эң жакшы ошол чындап эле азыр сиз белгилеп өткөндөй шайлоо процессинде кээ бир жергиликтүү бийликтегилер өздөрүнүн адамын дагы сунуштап атыптыр деген сөздөр интернеттерде ар кайсы тармактарда айтылып аткан болчу. А бирок сиздер да алардан айырмаланып Талас облусунда таза шайлоо. Бул ачык добуш менен болдубу же жабык добуш кандай жашыруун Жок, жүргүзүлдү? бизде баардыгы ачык добуш менен болду. Башынан аягына чейин ачык добуш менен. Өкүлчүлүктүү жыйынын өкүлдөрүн шайлаган учурда баягы 16-сынан 26 октябрга чейин шайлабадыкпы? Ошол процессте ачык добуш менен болгон. Ар бир айылга барып, элди чогултуп алып, араңардан шайлап бергиле деп ошентип шайлаганбыз. Анан кийин мына 18 ноябрда дагы делегаттар баягы өкүлчүлүк жыйынын өкүлдөрү келип, арасынан мына бир делегатты ачык добуш менен колдоп беришти да, ушундай да. Ушундай болуп атат да. Эми ал жерде дагы талапкерлер болду. Бирок ким көбүрөөк добуш алганы шайланып делегат болуп калды экинчи элдик курултайга. Анан бул эл өкүлү болуп же болбосо депутат болуп келе жатканда кош жарандуулугу бар адамдар өзүнүн талапкерлигин коюуга укугу жок. Ал эми делегаттарда кандай мыйзамда кош Бул жарандуулугу боюнча барда мындай же да. болбосо башка жактын жараны болсо Россияда жүргөн адам бирок Кыргызстандын эле Кыргызстанда туулуп өсүп чоңойгон ал делегат болуп өтө алабы? Бул жерде жободо так көрсөтүлгөн ушул нерсе. Ар бир кыргыз жараны же болбосо өзүнүн төрөлгөн жеринен же болбосо өзү жашаган жеринен шайланганга укугу бар да. Ушундай деп так жазылып турат. Анан жана кош жарандуулук боюнча бүгүнкү күндө чындыгында Кыргызстанда ушундай маселе бар, кош жарандуулук. Кыргыздын да паспортун алып жүрөт, Россиянын да жараны болуп жүрөт. Эми бул мындай да, курултай эгерде кандайдыр бир саясий чечимдерди кабыл ала турган жогорку кеңеш сыяктуу бир бийлик бутагы боло турган болсо, албетте бул нерсе болмок эмес. Анткени алардын колунда бир секреттүү материалдар болушу мүмкүн болчу турабы? А бүгүнкү күндө делегаттар деген бул мен жана сизге айтпадымбы? Биз байкоочу сунуш берүүчү эле орган болду. Көрдүңүзбү? Ошондуктан бул жобо да киргизип коюптур да боло берет дегендей кылыпчы. А, демек кош жарандыгы болсо деле Болот. делегат болсо боло берет Ооба. деген нерсе бар экен да анда Бар бар. э. Сиздер эми делегат болуп келесиздер буюрса. Келгенде жана мыйзамда айтып атпайсыздарбы кайсы бир министрди же болбосо кайсы бир чиновникти айталы сиздерди канааттандырбаган болсо ошону кызматтан алуу сунушун берүү мүмкүнчүлүгү бар экен деп айтып атасыз да. А, эгер ошондой болсо сиздер мисалы Талас областынан келе жаткан делегаттар кайсы бир министрди ушул адам ушул министр өзүнүн ишин туура эмес кылып атат деген бир сунуш менен келе жатасыздарбы же андай нерсе жокпу сиздерде? Бүгүнкү күндө андай нерсе жок. Себеп дегенде бүгүнкү күндө ошул мыйзамдын элге жетип иштеп процессин уюштуруу комитети элге түшүндүрбөй жатат да, тактабай жатат. Бул жерде жазылып турат, а бирок биз бүгүн Талас облусунда мисалы 41 делегатбыз. 41 делегатыбыз бир пикирге келип баланча министрди же болбосо өзүбүздүн аткаруу бийлигинин жетекчисин алуу жөнүндө сунушубузга бир пикирге келишибиз керек болчу. А бир пикирге келиш үчүн аргумент керек болчу. А аргумент алыш үчүн биз сөзсүз түрдө алардын маалыматын алышыбыз керек. Бир жыйын болуш керек. Эми отчет десем албетте баягы көп эле чачалашып атат. Отчет силер кимсиңер дегендей кылыпчы. Мейли отчет бербей эле койсун. Бирок маалыматын берсин жок дегендечи. Ошого карата биз баа беришибиз керек да. А андай процесс болгондон кийин биз азыр эмне деп айта албайбыз? Эчтеке деп айта албайбыз. Биз эртеңки күнү президентибиз сурап калса, сиз деген өзүңүздүн акимиңизге же болбосо ыйгарым укуктуу өкүлгө кандай сунуш келтиресиз десе мен эчтеке дей албайм. Эч нерсе дей албайм. Мен айтам ачык эле сөз. Мен эч нерсе дей албайм. Себеп дегенде менде маалымат жок. Маалымат жок. Себеп дегенде мага андай маалымат алууга шарт түзүп берген жок. Дейм турабы? Ушул эле нерсе да. А мен жөн эле ага жаманатты көргүм келбейт да. Мен ал деген деген президент администрацияда тууган иштейт экен. Же болбосо тигиндей мындай бул деген көчө сөз болуп калбайбы? Турабы? Ошондой эле нерсе. А мен ошол бир пикирге келиш үчүн бизде ошондой маалыматтык жыйын болуп ыйгарым укуктуу өкүлүбүз маалымат берсе ошол жерден биз баа беришибиз керек болчу. А сиз туура иштеп алып атыптыз. Мындан кийин да ишиңизге ийгилик. Биз эгер жогорку эме президент бизден сурап калса биз анда сизге айтабыз сиздин ушул маалымат бергениңиз жөнүндө сизге ушундай каалоо тилек кылып бата бергениңиз жөнүндө айтып барабыз деп тескерисинче ушундай болмок да.
Туралы. Кандай болбой жатат? Ушул эле мезгилде делегаттардын айтып аткан, былтыртан бери айтып келе жаткан мындай өкүттөрү бар да, элдик курултайдын делегаттарынын статусу аябагандай төмөн болуп калды деген. Сиздин пикириңиз кандай? Эми статусу төмөн болуп калды деген ушу да. Бир күндүк жанагы эле сөз кайланып келе элечи. Мына шайландык 16-сынан кийин улуттук кеңеш жанагы илгери билесизби 21-де аксакалдан турган өткөн жылы бар болчу, аксакалдар кеңеши деген. Ошолор деген 9 ай иштеген. А бүгүн улуттук кеңешке кеңеш мына жаңы шайланып бүтө элек. Ашып кетсе 10 күн иштейт. Карасызчы. 10 күн иштейт ашып кетсе. Алар дагы 16-сынан кийин алар да тарайт. Анан кийин мына 700 делегаттын баары тарайт. Жалгыз гана төрага элдик курултайдын төрагасы жанагы катчылык деген бар, ошолор менен иш алып барат. Анан мен таң калам да, бул могу мыйзамда мындай жазылган. Катчылык деп турат да, улуттук кеңешке уюштуруу комитети 7 адамды сунуштайт экен катчылыккачы. Анан ошол сунуштаган адамдар дагы делегаттардын арасынан эмес. Эми ошол катчылык бул бир жыл иштей турган орган. Президент ошол жерде айлык алып республика бюджеттен каржыланат. Көрдүңүзбү? Бирок ошол адамдар дагы куруп 700 адамдын арасынан шайланбай, ошол кайсы бир президент администрациясынан каяктан бир шайланып келе атпай, башка чочун адамдар келе атат да, кыскача айткандачы. Анан ушуну угуп турупчу, анан таң каласың да, анда ушундай курултайдын бизге кереги барбы депчи. Жок дегенде биздин сунушубузду, пикирибизди, талаптарыбызды контроль кыла турган орган такыр башка жактан келе атса, алардын кызыкчылыгы эмнеде болуп калат? Карасызчы. Анан бул жерде болсо, мисалы могу элдик курултай мыйзамында болсо эч кандай андай жок, баягы делегаттардын арасынан шайланбасын, президенттин жанагы кадр саясат бөлүмүнөн турган адамдардан келсин деген сөз жок да бул жерде. А эмнеге 700 адамдан келбейт? Мына маселе ушунда да. Эми сизге катчылык боюнча бир мына окуп берейинчи, бир мен кызык нерсени. Мындай жеси бар да, элдик курултайдын катчылыгы дейт, кандай адамдар болуш керек? Бирде жазып атат: 21 жашка толгон, жогорку билими бар, соттолугу жок, өзүнүн ишкердик жана жеке сапаттары боюнча, ошондой эле ден соолугунун абалы боюнча өзүнө жүктөлгөн милдеттерди аткарууга жөндөмдүү мамлекеттик жана муниципалдык кызмат орундарын ээлебеген Кыргыз Республикасынын жараны элдик курултайынын катчылыгынын кызматкери боло алат. Мына көрдүңүзбү? А ушулга талапка ылайык 700 адамдан 7 адам чыкпай калды беле. Эмне дейсиз? Туптуура айтып атасыз, бирок бул тууралуу сиздер өзүңүздөрдүн төрагаңыздар менен түзмө-түз байланышып, ушул жаатты мындай жолго салуу үчүн сүйлөшүү жүргүздүңүздөрбү? Бул боюнча менде бир нече толгон кат бар. Бир нече мына Касманбетовго жазылган каттар турат, мына Момундаев деген, мына бир нече коомдук уюмдар, партиялар кол коюп жөнөтүшүп атат бул катчылык боюнча. Болбойт мунуңар. Бирок биздин айткан сөздөрдүн баары көз жазында калып атат да. Айткан сөздөр, мына буга жооп да берген жок. Бир ай болду бергениме. Жооп жок бүгүнкү күнгө чейинчи. А мындай каттардын канчасы барды? Жооп жок. Биз мына сунуш келтирип кече күнү мына президенттин администрациясынан мен жана айтпадым, атайын келди жигиттер. Биз айттык, биздин ыйгарым укуктуу өкүлүбүз дагы уюштуруу комитеттин мүчөсү. Мына билесиз э, аларга айттык, мына жеткизгиле жогору жакка. Катчылык деген сөзсүз түрдө делегаттардын арасынан шайланышы керек деген жеткизгиле дедик. Бирок бүгүнкүгө чейин дагы деле эч кандай маселе жок бул жөндөчү. Дагы деле баягы көмүскөдө болуп атат да. Анан ошончотон мен кече күнү дагы аябай ушундай кайрылуу кылып койдум. Эмне сөзсүз эле силердин тууган туушканыңар, кайке жээниңер, куда сөөгүңөр келиш керек беле катчылыкка деп койсом дагы мени баягы болуп атат да, эл душманы болуп калдыңызбы? Эл душманы болуп атам да. Чырбаш, чырбаш деп коет экен аларчы. Өткөн жылы президент мырза өзү баягы сүйлөп атканда ушул кат жөнүндө көп кайрылды эле да. Жазылган кат бири биринен өтүп эч кимиси жооп бербей тегеренип жүрүп кайра өзүнө жетип калат экен депчи. Биз ошондой нерсени жокко чыгардык деди эле. Ошентип элдик курултайда сүйлөдү эле. Азыр элдик курултайдын делегаты канча жолу кат жаздым, кайра эле момундай болуп атат деп мындай ошол сөздү жокко чыгаргандай болуп атасыз да. Демек бул кат маселеси дагы деле болсо бар экен да, же кандай бул?
Бул кат маселеси даже мындай да айта алам да, мурун жооп берчи катка чы. Кичине жооп болсо да, азыр жооп бербей деп ойлотпайбы? Колуңардан келген кыла ала депчи. Ачык сөз. Негизи 14 күндүн ичинде жооп бериш керек да. А жооп бербей деп ойлотпайбы азырчы? Монсун айтканбыз, ачык эле айтам мен бул нерсени. Бул нерсени Анда президентке жеткириш керек ушул нерсеничи. президентибиз муну өткөн жылы ишенимдүү айтканда биз ошол айланып жүрө берген катты андай нерседен азыр кутулдук. Баардыгы жооп берет. Бардык нерсени интернеттен көрүп туруп, бардык жака берип турам деп айтты эле. Демек ал нерсе жүзөгө ашпаптыр деп ойлошубуз керек экен да. Туура, Орунбай. Замир Мырза деги эле бул элдик курултайдын делегаттары менен бийликтин эл менен бийликтин ортосундагы көпүрө боло турган делегаттардын ишмердүүлүгүн жогорулатуу үчүн дагы кандай кадамдарды жасаш керек? Сизде кандай сунуштар бар? Азыр кечирип коюңуз, жана сөзгө жооп берип коюңуз алдыда. Мына 24.08.2023 жыл дейт, мына президенттин нөмөсү турат, үстү турат. Мына ушул кат андан кийин 2 октябрь 2023 жыл, мына дагы президенттин администрациясы, андан кийин мына Кыргыз Республиканын президенти Жапаровго, Тасмамбетовго деп туруп, бул болсо жана печаттар коюлган бир нече партиялар. Мына үч кат, жөнөкөй эле үч эле катты мисалга айтса, төрт кат экен мына, төрт катты. Төртөөнүн белгиси бир 2 ай өтүп турду да, бир жообун алган жокмун. Бир жообун алган жокмун. Мына эгерде мен ушул боюнча мына азыр эфирден көрүп алып туруп, эме болсо мага жооп берсин. Мына кат жөнөткөнбүз, почта менен жөнөткөнбүз, мына дарыяга турат даяр. Иликтеп көрсүн өздөрү. Анан тышкары мындай да, тиги мамлекеттик катчыга мен 10 жолу мына телефону бар, 10 жолу жанагы өзүнүн кызына ошол жерде иштеген секретариатына чалып, айттым да, биз ушундай мыйзам бузуулар болуп атат, жоого ылайык бузуулар болуп атат, Бишкек шаарында мындай мыйзам бузуулар болуп атат шайлоо процессинде. Ушул боюнча кабыл алып коюңузчу, биз түз айталы сизге десек, мына 10 жолу кирдиге кабыл албай болду. Мен ойлоттум, мен 10 жолу андан көрө президентке аракет кылсам мүмкүн кирип кетмекмин депчи, президентке жолугушуп чыкмакмын депчи. Мен түшүнгөн жокмун бул кишилергечи, эмне мындай болуп калган, эмнеге мындай депчи. Анда сиз мамлекеттик катчыга жолуга албай койдуңуз бу? Жолу калбай койдум да, мен аргументтерди көрсөтөйүн деп барып көрсөтөйүн деп атам да. Момундай мына видеолор бар, кандай шайлоо процесстери болуп атканын, биздин талаштарыбыз маселе жок, бирок башка жакта болуп атат да процесстер, көрдүңүзбү? Ошол Өз эле адамын түртүү ошол эле Касмамбетов мырза айтып атат, биздин мамлекеттик катчы бул менин түшүнүгүмдө президенттен кийинки эле адам деп ойлойм да мен өзү. Анан ушул адам айтып атат, уюштуруу комитети шайланбайт өздөрү, шайлоо процессине да аралашпайт деген сөздөрү бар да, мен ал видеосу тур менде. Каалансаң сизге да жөнөткөм, ушуну көрсөтсөңүз болот. Бирок бүгүн уюштуруу комитетинин адамдары шайланып делегат болуп келе жатат го, төрагалыкка коюп атат. Эртеңки күнү элдик курултайдын төрагасы болуп калышы мүмкүн ушул уюштуруу комитетинин адамычы. Анда кандай болот? Ошондо биздин жанагы улуу сөздү сүйлөп жүргөн, мындай сүйлөсөт мына укум келет жанагы кыргыздын улуулугун идеология боюнча айткан сөздөрүн. А бирок ошол адамдын сүйлөгөн сөзү анда жерде калдыбы? Анда эмне болуп калды анда? Анын сөзүн эч ким укпайбы? Анда уюштуруу комитеттин өзүнүн астындагы өкүл баягы тобу укпайбы? Уюштуруу тобу. Мен түшүнгөн жокмун ушул нерсеничи. Бул кандай бир Сүйлөгөн сөз менен аткарылып аткан иштин ортосундагы шайкеш келбей жатпайбы? Шайкеш келбей жатат. Кандай кылабыз эми ушуну? жанагы суроомдан да кайталайын деги эле ушул ортодогу эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болуучу делегаттардын ишмердүүлүгүн дагы алга жылдыруу үчүн кандай сунуштарды берет элеңиз? Мына сиз бир топ сындарды айтып өттүңүз деги эле өзүңүздүн сунуштарыңыз барбы? Албетте бар. Мындай да, мен жана жогоруда сиз да айтып өтпөсүзбү, мен биринчи элдик курултайдын делегаты болгом, эсиңизде. Анан бизде ошол аксакалдар кеңеши кандайдыр бир иш чаржайыт болуп кеткенде атайын жумушчу топ түзүлгөн делегаттардын арасынан. Ар бир облустан бирден адамдарды белгиле депчи. Ошон 9 субъекттен 9 адам келген. Өзүнчө элдик демилге болгон да баягы делегаттардын арасынан, биринчи элдик курултайдын делегаттарынын. Ошол жерден 9 адам шайланып келип, мен Таластан шайланып бардым. Анан 9 адам өзүнүн ичинен төрага шайлаган. Ошондо мени төрага кылып шайлашкан жумуш топтун. Мен ошол ишти колго алгандан кийин эле Талас облусунун баягы курултайын, жергиликтүү жыйынын өткүздүм. Нарын облусунун жыйынын өткүздүм. Ысык Көл облусунун жыйынын өткүздүм. Ал жерге баягы биринчи элдик курултайдын делегаттарынын баары катышып атты. Ал жерден биз резолюция кабыл алдык.
Ал жерден биз деген ошо мыйзамга өзгөртүү толук толуу жөнүндө пикирибизди, оюбузду айтып аттык себеп дегенде жогорку кеңеш мыйзам кабыл алып койгон ал учурда. Анан кийин мына түштүк региондо Жалал Абадка өткүзүп жетишип калдык. Анан кийин Баткенге өткүзө турган күнү жарлык чыгып калды да, жана антип биринчи элдик курултайдын баягы ишмердүү токтоду депчи. Ошондон кийин биз эми баягы мыйзамга каршы аракеттенген жок, токтодук. Бирок менин колумда мындай нерсе бар. Элдик курултай жөнүндө Кыргыз Республиканын конституциялык мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу долбоор. Мына долбоор бар. Бул жерде бул тарабы азыркы действующий мыйзам, бул тарабы биздин долбоор. Бүт баары жазылган, такталган бул долбоорлор. Бул жерде бардык биздин ошол жер жерлерден чогултукан элдин пикирин эске алуу менен өзүнчө мыйзам долбоорун жазып койгонбуз. Даяр бул нерсе. Эми Кудай буюрса ушул долбоорду биз 700 адамдан турган делегаттарга салайын деп атабыз. Анткени биздин бул жерде мыйзамда укугубуз бар да, элдик курултай көпчүлүк добуш менен жактырган долбоорун жогорку кеңешке сунуштай алат. Туурабы? Демилгеле алат. Ошол процессти ишке ашырайын деп атабыз, Кудай буюрса. Эгер ушул процесс ишке ашып, эми бул жерде дагы нерсе бар. Баягы мыйзамга өзгөртүү толуктоо киргизүү бул 6 айлык мөөнөттөн кийин гана болушу керек да эми негизи. Ошондо азыр деле ушул нерсени эгер экинчи элдик курултай кабыл алып койсок, анда 6 айдан кийин деле биз аракеттерди кылышыбыз керек. Бирок аракеттерди кылыш үчүн бул беренеде так жазылган. Мен сизге жана башында айтпадымбы, улуттук кеңеш жоюлуп кетет депчи 16-сынан кийин. Туурабы? Бирок бул жерде мындай бар. Элдик курултайдын мыйзам чыгаруу демилге укугун ишке ашыруу тартиби деген бар да, өтө өзүнчө 7-чи берене. Ал жерде айтып атат. Мыйзам долбоорун демилгөлөө үчүн улуттук кеңеш тарабынан тармактык адистерди чакыруу менен элдик курултайдан турган жумушчу топ түзүлөт дейт. Көрдүңүзбү? Жумушчу топ түзүлөт деген сөз. Эми улуттук кеңеш 16 декабрда тарап кетип атса, демек биз 15 декабрда биз деген жумушчу топту түзүп коюшубуз керек да, туурабы? Кандай дейсиз? Ошол жумушчу топ мисалы аныкташыбыз керек. Мүмкүн 21 адам дейбиз. Алар коомдук башталышы иш алып барат, айлык албайт. Мына ошол адамдар жумушчу топ түзүп туруп мыйзамга ылайык. Ошол адамдар анан могул долбоорду демилгелеп 6 айдан кийин, ошо март айынан баштап демилгелеп ушуну ишке ашырыш керек. Көрдүңүзбү? Мына ушул процесс. Анан сиздин айтканыңыз мына ушул Кудайыбыз ишке ашып кетсе анда туура эле болот деп ойлойм. Буюрса баардыгы деги эле ошол элдик курултайдын делегаттары ошондо гана эл менен бийликтин ортосундагы чыныгы көпүрөлүк милдетин миссиясын туура аткарып калууга өбөлгө түзүлөт деп айтып атасыз да, э? Өбөлгө түзүлөт. Бул конституциянын негизинде гана, моунун негизинде гана. А эгерде жана сиз эң биринчи көрсөткөн президентибиздин айткан сөздөрүн ишке ашырыш үчүн анда муну да өзгөртүш керек. Көрдүңүзбү? Биз азыр бул жөнүндө сөз кылган жокпуз. А буну өзгөрүш үчүн референдум керек, буну өзгөрүш үчүн 300 000 кол топтош керек, же болбосо жогорку кеңештин 2/3 макул болуш керек деген нерселер бар да. А ал процесс жөнүндө айткан жокпуз. Биз азыр мыйзам деле айтабыз. Шуга ылайык жазылган мыйзам жөнүндө эле болду. Бирок кандай болгон күндө дагы ошол 6 президентти көрдүк өзүбүздүн эгемендүүлүк жылыбызда, ошолордун ичинен ошол конституцияга киргизген Садыр Жапаров гана делегаттардын же болбосо элдик курултайды конституцияга киргизүү демилгесин колдоп и киргизе алды. Бирок тилекке каршы ушул күндө дагы делегаттардын миссиясын делегаттар өз миссиясын аткаруу үчүн толук шарттар түзүлбөй аткандыгы албетте өкүнүчтүү. Эми сизден азыр бизде убактыбыз аяктап баратат, элге же болбосо бийликке эмне деп кайрыла тилеңиз? Мен Кыргыз Республикасынын президентинин айланасындагы адамдарга кайрылгым келет да. Ушул мына Садыр Нургожоевичтин курултай жөнүндө айткан сөздөрүн угуп атасыздар, көрүп атасыздар, билип атасыздар. Муну кыргыз эли билип бүттү. Анан ушунун баарын билип туруп, анан эмне себептен ошо бир карама каршы аракеттерди кылып атасыздар? Мен таң калам да ушул жагынычы. Эмнеге ушуну бир колдоого албай жатасыздар? Же өзүңөрдүн эртеңки күнү ошол курултайдын аброю көтөрүлүп, элдик делегаттарындай баягы маалымат бериш силер үчүн кыйын болуп атабы? Же болбосо силердин бир аткаруу бийлигинин жетекчилеринин бир кыймыл аракеттери президентке жетип калат экен деп ошого бир мындай көйгөй жаратабы? Мен түшүнгөн жокмун да ушул нерсени. Ошондуктан баарына кайрыла тилем.
Биз баарыбыз биригип жогорку кеңеш болобу, аткаруу бийлиги болобу, жапа тармак аракеттенгенде гана бизде өсүп өнүгүү болот деп ойлойм. Ошондо гана коррупциялык элементтер бизде болмок эмес. Себеп дегенде баягы көзөмөл болгон жерде эч качан коррупция болбойт. Анан көзөмөл болбогон жерде албетте баягы напсине тыя албай болуп кетип атат бул процесстерчи. Ошондуктан келгилечи ушул жерде мындай таардык кылбайлы дейм да, таардык кылбай жогорку кеңештин урматтуу депутаттары, аткаруу бийлиги иш алып баралы. Президентибиздин мага айткан сөздөрүн ишке ашыралы. Президентибиздин баягы шайлануу учурунда талапкерлик учурунда айткан сөздөрүн ишке ашыралы. Кыргыз тактап айтканда президентибизди кыргыз элинин астында уят кылбайлы дейм да. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр сиздер менен Талас облусунан делегат Самир Көчөрбаев болду. Бүгүнкү тема бизде ким курултай мыйзамы кандай иштеп атат жана кимдер келе жатат деген теманын үстүндө талкуу жүргүздүк. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сын пикирлер болсо, кандайдыр бир комментарийлер болсо, биздин YouTube каналга жазыңыздар, лайк басып башкалар менен бөлүшүңүздөр. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Чоң рахмат сизге. Рахмат сиздерге да.